Ассаламу алейкум, Эл Автонун көрүүчүлөрү! Кезектеги унаа Kia Optima 2019, 2.4 объемдо чек-чеге машина келди, туугандар. Готовый машина, туугандар. Страховкасы ноябрга чейин бар экен. Дальше айдасаңыздар боло берет ушул паркта. Бул машина өзүбүздүн атыбызда, туугандар, если кайрыла берсеңиздер болот. Чек-чеге Optima. Комплектациясы боюнча, туугандар, люкс. Сразу ички абалына келе турган болсок, туугандар, ичин бир сиздерге бир көрсөтүп кетейин. Комплектациясы сонун. Пробеги, туугандар, 255 миң дейт. Дагы карайсыздар, эмнеге ВИН номер таштап коем, текшерип эме кыласыздар. Кожанын состояниясы зыңк экен, бирокчу базар жок, таза карап айдаган адамдардын бири да, туугандар. Мынакей, 2019, 2.4 объемдуу Kia Optima. Если дагы варианттары бар экен, туугандар, бул Optimанынчы. Бир 400-500 миң берсе, калганын коюп берем деген жери бар экен, туугандар. Описанияга мен номер таштап коем, чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, подробный сиздерге дагы маалымат берет машина тууралуу. Машина жүрүм турумдары өтө сонун, туугандар. Дагы келип текшерип, анан дагы аласыздар да, туугандар. 2019, 2.4 объемдо, 1 миллион 380 миң дейт акчасы, 1 миллион 380 миң плюс торг. Выкупта тарабы дагы бар экен, туугандар, айттым а, 1 миллион ал а. Эконом машина болсо дагы алам, жакшы болсо. Бирөө сурап атат да. Если эконом машинасы болсо дагы алат экен, туугандар. Себеп дегенде, бирөө эконом. Доплата мененби же эле кандай? Ал доплата бар да. А если жылдары канча болуш керек? 17ден 20га чейин боло берет. 17ден 20га чейин, если машинанын состояниясына карап сүйлөшө бересиздер экен. Короче, сиздер канчага баалайсыздар, бул канчага баалайт, ошону өзүңүздөр чалып сүйлөшөсүздөр. 2017ден 20га чейин, туугандар, чаласыздар. Описанияга номер таштайм, ошого чалып кайрыла бересиздер. Машина сонун абалда. Ассаламу алейкум.